президент өзү исполнительный власттын башында турат. Өзүнүн ошол аппарат жетекчиси, кабинет министрликтин жетекчиси болот дагы. Бүткүл ошол өкмөттө эмне болуп жаткан баарын өзү контролдой алат. Жана ошондой эле өкмөт мүчөлөрүн өзү шайлап аткандан кийин толугу менен жоопкерчилик ошо президенттин өзүндө болот. Албетте канчалык ошол президент мисалы ошону тартып кетти, албетте ал өзүнөн зависит этет. Бирок бул конституцияда ошон бар байланган. Анан мен бул жердин ата-арнасында мен бул кошумчалап кетким келет дагы парламентский форма правления жана президентский форма правления деп айтылып атпайбы? Бирөө мен тиги тараптагылар мисалы президентский форма правления жаман дейт. Бул тараптагылар парламентский форма жаман дейт. Мен айтып кетет элем, эки форма тең жаман жакшы болбойт. Экөө тең бир мамлекеттин өзү өнүп аткан этабында экөө применяться этилет да. Мисалы жогоруда айтып аткандай, мамлекет жаңы курулуп атканда, бышып келатканда көбүнчө жоопкерчиликтүү башына бир адам турат. Ошол эле биз Европа катары пример көрсөтүп аткан, мисалы Американы, ошол башка мамлекеттер парламентаризм күчтөгөн пример көрсөтүп аткан. Мен кошулуп кетем, башында карасаңар ким турган? Ошол эле Туркиянын Ататүрк турган. Ошол эле жанагы Европанын башында биринчи монархия болуп, королдор туруп турган, анан президентский өтүп, анан барып парламентке өткөн. То есть мамлекетти бышырып туруп, анан барып коллективный управление өргөн. Коллективный управление сөзүн кыскача айтканда бул парламентский форма. Бизде азыркы учурда бүгүн, балким жакынкы 5 жылда, балким 10 жылда парламентаризм болбойт, бизге зыян алып келет. Эмне үчүн? Анткени парламентаризм өзү ким курат? Парламентаризмди партиялар курат. Парламентский форма правления партияларда. Бизде азыр жетилген туруктуу партия бирөөдө жок. Карап көрсөңөр, мына акыркы эле революциянын астында партиялар ким болду? Коммерсанттар. Тарс турсту эле бир партиялар түзө калды. Бул депутаттар тияка секирди дагы. Тарыхын карап көрсөң 3 ай, 2 ай. Позиция жок. Позиция жок. Булар коммерсанттар, бизнесмен, партиялар булар осолор. Анан албетте булар биз булардан кайсы парламентаризмди күтөбүз? Күтпөйбүз. Мисалы, былтыр биз Туркияга барып калдык да, булардын улутчул жана МХП деген партиясы бар экен, улутчулдар экен да. Булар тиги 40-50 жылдар курулуптур да, 50 жыл партияга кире албай, парламентке кире албай жүрүптүр. Бирок булар партияга, парламентке киребиз деп максат койбоптур. Булардын өзүнүн идеологиясы бар, максаты бар. Булар эл үчүн, мамлекет үчүн күрөшөбүз деп 40-50 жыл кайсы кирсе, биз баягы кароолчуга отурсак, кароолчу бизге чай коюп берет да, менге 15 жашымда келгем дейт. Өзү 70-теги чал. Мына көрдүңүзбү туруктуулук. Булар туруктуулук пайда болгондо өзүнүн идеологиясы ошондон кайтпайт дагы. Анан барып туруп ошо жанагы партийный система булар бышкандан кийин анан барып туруп Туркияда жана биз мактаган эффективный парламентский управление болгондо азыр мен мисалы кайсы парламентке партияга ишенем. Мына азыр жогорку городской кеңешке дагы кече жок партиялар пайда болуп калышты. Эми кайсы парламентаризмди күтөбүз городской кеңеште? Эртең дагы көрөбүз, мына күзүндө жогорку кеңешке кайсы партиялар чын көрөбүз. Мына Октябрьский революциядагы 3 айлык жанагы тарыхы бар, 2 айлык тарыхы барлар. Ошол эле жанагы республика партиясын айталык. 2010-жылдын астында эле бир 2 айдын ичинде эле тас эле түзүп алыптыр, Бабанов өткөрбөдү мисалы айтсак да. Ошондой эле башка партиялар. Эми бизде ошондой эле өтүп атпайбы? Эми бизде ошол партийный система, бизде саясий культура, саясий аң сезимибиз жете элек. Бизде бирде партия өзүнүн идеологиясын мындай доказать эте элек. Биз ушу мисалы коммунист болсо коммунизм менен кетебиз, же социалист болсо социализм. Бирөөдө кете элек, баары тең коммерсанттар. Анан булардан кайсы парада? Ошон үчүн менин жеке позициям. Мен азыркы учурда парламентаризмге мен каршымын. Себеп дегенде мен бул коммерсанттарга берсем, эртең кайра эле революция, кайра эле таркалса, биз келишибиз керек парламентаризмге, келишибиз керек. Бирок бүгүн эмес. Анткени эгер биз дагы берсек бул коммерсанттарга, осолоргочу, партияларды осо деле айтып койсок болот. Биз эртең дагы 2-3 революцияны өткөрөбүз дагы ошол кыргыз мамлекетин жоготобуз. Ошон үчүн мен жеке мына конституциялык кеңешке мен өзүм баягы ыктыярым менен кирдим дагы. Мен ушул президентский форма правления биз азыр керек экен. Анткени мамлекетибиз жаңы бышылып атат, жаңы жетилип атат. Ошону бир адамга берелик. Эми жана ристер бар, диктатор болот тиги бу деген болот атат эми ристерчи. Бирок чем жанагы мына 6 пандемия көрсөтпөдү, 6000 адам өлүп кетти. Эмне дегенде абсолютно жана безответственность болот атат. Эми мен депутат тигилардын персональный айткым келет, бирок система ошондой болот атат да. Ошон үчүн мен дагы айтып кетем. Азыркы учурда парламентаризмге биз это смерти подобно.